Ит эле болдук, маданият тармагы. Садыр Жапаров, ит эле болдук, маданият тармагы. Профессионалдар эмес, халтурщиктер иш алып барып, ит эле болдук, маданият тармагы. Кишини келесе ойлошобу, могу мелодияны Сүймөнкул Чокморовго арнап жаратып, кишини келесе ойлоп атышабы? Казгыла могуреки спектакльдин бүт бюджетин казгыла. Кишини келесе ойлошобу, могу мелодияны Сүймөнкул Чокморовго арнап жаратып, кишини келесе ойлоп атышабы? Кайран гана Асанкан Жумакматовдор, кайран гана Калым Алдабасановдор. Булардын композиторуна кимди алып келди композитор кылып? Канча акча бөлүндү композиторуна? Садыр Жапаров, акчаны бөлүп атасыз, бөлүп атасыз маданият тармагына. Миллиондон ашып миллиардка жетти. А бирок булардын халтурасы эч калбайт. Себеби булар силердин мээңерди мындай айлантып, акчаны имерип көнүп алган. Күчтүү Бетховендей композиторлор бар бизде. Бул спектакльди, мюзиклди коюп атканда не деген шедевр композиторлорду чакырыш керек болчу, жакшынакай төлөп берип. Бул эмне деген музыка? Муну музыканттар эмес, композиторлор эмес, жөнөкөй эл укса деле күлөт, эй.